Иса алейхисалам, билесиздер, Иисус дейт христианствода. Иса алейхисалам ошондой болуп бир айылды кыдырып кетип баратканда, аябай гүлдөп, жүзүмдөрү төгүлүп, алма бактары төгүлүп, гүлдөп турган бир айылдан өтүп кеткен экен. А билесиздер сиздер, ааламдагы, дүйнөдөгү эң кедей адам бул Иса алейхисалам. Кедейлердин атынан биринчи бейишке кирчү дагы ушул Иса алейхисалам. Кедейлер түшкө чейин кирет дейт, байлар түштөн кийин кирет дейт. А түштөн кийин, түш менен ортосунда, түштөн кийинкинин ортосу канча десе, ар кандай айтылышат, аалымдар ар кандай айтат. Биздин санак менен санаганда 50 000 жылга чейин дейт. Эсептегиле, кедейлер биринчи кирет экен. Себеп дал ошол сиз айтып аткан кедейлер Аллахтын сүйгөн инсандары болот экен. Аларга ошол сыноолорду берет экен. Ошол кедейлерге бир аз тыйындан кысып коет экен, ар кандай азгырыктарга азгырылбастан бейишке татыктуу болсун деп. Байларга ушундай байлыкты берип коет экен, ошол байлыгына чиренип тозокко татыктуу болсун деп ушундай кылып сынайт экен. Байларга эч качан көз артпагыла. Алардын азабы бул дүйнөдө да, ал дүйнөдө да бар. Түндө сиз сыяктуу болуп уктай албайт, акыретте сиз сыяктуу болуп рахатка бата албайт. Аллах ушундан сактасын. Келиңиздер, ушуга чыдайлы. Мына ошол Иса алейхисалам кетип баратканда бата берип кетиптир. 2 жылдан кийин кайра артка келип, ошол айылдан өтүп баратса, бүтүндөй чаң тозуган, бак дарактар куураган, элдин маанайы чөгүңкү, эч кимге мындай бир жакшы сөз айтканга көңүлү жок. Ошондо бирөө сураптыр: «Я Аллахтын элчиси, 2 жыл башта өтүп кетип баратканыңда ушундай гүлдөп турган бак элек, 2 жылда жерибиз ушундай болуп куну качты, эмне үчүн ушундай болду?» десе, Иса алейхисалам айткан экен: «Айылыңарга бирөө жаңы келип кошулдубу?» деп десе, «Ооба, бирөө жаңы көчүп келген». «Ким?» «Тиги айылдын четиндеги турган ошол үй, ошол бейнамаз экен». Ошонун бир инсандын бейнамаздыгынан бүтүндөй айыл ошондой болуп, дарактар куурап, кыйынчылыкка калган экен. А эми биздин Кыргызстанды алып көрүңүздөр. Канча киши арам тамак жеп атат, канча киши алдап жеп атат, канча киши зөөкүрдүк менен бирөөнүн бир нерсесин тартып алып жеп атат, канча жетим, канча жесир күндө ыйлап атат. Караңыздарчы, анан ушундай өлкөгө байлык келеби? Аксакал, кантип байыбыз анан биз? Экинчисин жазып атабыз биз, мыйзам деп. Биз ошол жегендердин колун кыркабыз деп баратабыз. Баары коркутуп атпайбы? Мадумаров келсе ушундай бир камчы менен башкарат экен деп. Карапайым калкка мээр төгүлүш керек дагы, баягы алдым жуттумдарга камчы эмес, башына кылыч ойнош керек алардын үстүнөн. Мына ошондой өлкө болот. А сиздерди коркутуп, Мадумаров өтө каардуу, бул келсе кыйын болуп калат дегендер ошол көпөстөр. Элдин башын айландырып, тыйын берип, баягы фейк дегендер чыкты. Азыр өкмөт башкарып атам, өлкө башкарып атам деген азаматтардын туугандары 30дан 40тан балдарды багып алып, ошондой кылып күндө кечинде акча берип атат, мандикерчилик кылып. Жаш жигиттер, кыздар билбейт, ошондой болуп мандикер болуп иштеп атат, жалчы болуп иштеп атат, күнүнө иштеп атат. Мадумаровдун аркасынан 10 жалганды жазсаң, маскаралап күлсөң, 10 000 сом аласың күндө кечинде. 30 күндө 30 000 сом иштеп таап атат алар. Бирок ал жаштар билбей атат арам акчага иштеп атканын. Бир аксакал айтты, эртеден кечке чейин сенин күнөөңдү жууп атат деп. Амин, ошондой болгон болсун. Биз баарыбыз күнөөкөр кул пендебиз. Жууп турушсун ошолор, эртеден кечке чейин жууп турушсун. Менин колум тийбей атат өзүмдү өзүм жууганга. Эмнеге ошол байыган инсандар иш ордун ачпайт деп? А тойканаларды ким курат анда? Казинолорго даярданып отурушат азыр, акчасын баарын басып, катта уруксат берип берсе, ошо казинолорду мен биринчи салсам деп. Биздин кыргыз касиеттүү жерибизде казинонун жыты да болбош керек. Биз ошон үчүн күрөшөбүз. Казино менен ойноп канча балдар жан кыйганын билебиз биз Бишкекте. Канча балдар квартирасын алдырганын, канча үй бүлөнүн ажырашканын билебиз биз. Канча аялдар, жаш келиндер сыздап көчөдө калганын билебиз. Канча энелер ыйлап келгенин билебиз биз. Балам ошол казино деген балага кирип кетип, үйүбүздү ортого коюп алдырып бериптир деп канча эне какшап көчөдө жүрдү ыйлап. Кайсы адал акчаны издеп атасың сен? Биз муну токтотобуз, Кудай кааласа. Эч кандай казино курулбайт.